Суунун жоктугунан улам дыйкандар митингге чыгышты. Мадумаровду жоопко тартуу боюнча чечим качан чыгар айтылды. Ушул жана башка окуялар тууралуу алдыда кеп кылабыз, саламатсызбы? Бишкектин Лев Толстой жана Исанов көчөлөрүнүн кесилишинде поезд 29 жаштагы кызды сүзүп кетти. Бул тууралуу 1-май райондук милициясынан билдиришти. Айрым маалыматтар боюнча ал мас абалда болгон. Учурда окуянын чоо жайы тергелүүдө. Бүгүн 19-июнда Бишкекте суунун тартыштыгына нааразы болгон дыйкандар өкмөт үйүнүн алдына митингге чыгышты. Айыл чарба министрлигине билдиришкендей, акцияга Ысык Ата районунун 30га жакын дыйканы келишти. Суу тартыштыгы өлкө аймагында маселе жаратууда. Сууга жетпей жатканына карапайым эл эмес саясатчылар да арыздана баштады. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Жылдызкан Жолдошова 21 күндөн бери суусу жок отурганын айтып, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыровду үйүнө конокко чакырды. Жайдын күнү мөңгү эрбей суу жок деген өкмөттү сындаган Жолдошова кышында мөңгүлөр тоңуп турганда эле суубуз бар болчу дейт. Урматтуу Акылбек Усанбекович, Эмилбек Мырзакулович, сиздерди үйүбүзгө жок дегенде 3 күнгө жатар конок катары чакырууну туура көрдүм. Бирок айрым шарттар менен жата турган шейшебиңерди, баклашкага сууңарды, жуунуш таратканага барыш үчүн жана башка балким водовозуңарды ала келесиңер. Чай, тамак ашыңарды өзүм көтөрөм. Ресторандан заказ берип, же кааласаңар резиденциядан заказ бересиңерби, аны келгениңерде чечебиз. Анткени бизде бүгүн 21 күн болду, суу жок. Биз аябай чыдамкайлык сабырдуулук менен сиздердин жомогуңарга ишендик. Мөңгүлөр эрбей суу жок болуп жатат деген. Кышында вообще мөңгү эрбейт, бирок суубуз бар эле. Акылбек Усанбекович, Эмилбек Мырзакулович, мен сиздерге миңдеген сөздөрдү жазып түшүндүргүчө 3 эле күн биз суусуз өткөрүп жаткан күндөрдү бирге өткөрөлү. Келгиле. Бизден кийин Арча Бешик, андан соң Ак Ордо конушуна барып жок дегенде 2 күндөн түнөп кеткиле. Кимдин үйүнө түнөйбүз деген суроо салсаңар, каалаган үйгө кирсеңер болот. Алар дагы силерди мага окшоп кубаныч менен тосуп алат. Ошондо балким силер суусу жок шаардыктарды түшүнүп, маселе чечилет биле деген ой. Маселени чечпесеңер, анда биз дагы өз оюбузду катуу айтууга даярбыз. Чыдамдуулуктун дагы, сабырдуулуктун дагы чеги болот. Суу тартыш болуп жатканына дагы ким күнөөлүү экенин бүгүн парламенттин тармактык комитетинде айыл чарба министрлиги түшүндүрмө берди. Депутат Балбак Төлөбаев эң көп каражат суу тармагына бөлүнөрүн айтып, эмнеге дефицит болуп жатканын сурады. Мындай акыркы 2 жылдан бери суу чарбасына аябай көп каржы бөлүнүп атат да. Техникага, гранттарды алып атабыз, кредиттерди алып атабыз. Таза сууга жана мына ирригация системасына. Бирок ошого карабай, Кыргызстанда, Чүйбөрүмдө, башка жерлерде суу тартыштыгы күчөп атат. Эмне себеби эмне мунун? Сиз жооп бериңизчи. Эмне үчүн мына жакында эле чүйдөн чыкты? Сугат суу жок. Эмнеге тартыш болуп атат мына Бишкектеги суу? Биз тараптан негизи болгон каналдардын баарын, биздин баланста каналдардын баарында толук суу бар. Бул жана распределениеден болуп атат да, аупайыл өкмөттөрдүн распределениесинен. Биздики толук суулардын баарын каналдарга толук алып келип берип атабыз. Мына сиз каналдар менен алып келип берем деп бердим деп атасыз. Каяктан кетип атат мунун баары? Каяк айыл өкмөттөрдүн ички каналдары аркылуу жетпей атат да э? Ошо ички чарбалык каналдар боюнча жетпей калып атат да, распределение туура эмес болуп калат. Өкмөттүн өкүлү. Балбак Төлөбаев начар иштей баштадыңар деп өкмөттү бүгүн дагы сындады. Ал буга чейин дагы бир нече ирет өкмөттүн иштей албай жатканын айтып, отставка тууралуу кеп козгогон. Муну Нилуфар Якупжановна туура айтып атат. Кээ бир жерден мындай коркунуч жок. Мына азыр мына кыйналган эле базар коргон менен менин Бешик жондук кудаларым болду. Эмнеге? Себеби мен аз добуш бере албайм, кечирип койгула. Кагазда ошентип жазылып турат да. Кайра кагаз келмейинче оңдолуп, мен позициясы келмейинче мен колум кечирип койгула, мен көтөрө албайм кол. Ал жерде оор неме деп атат. Тышкы карыз деген күч келет деп атат. Эми анан өкмөттүн өкүлү, сиз биздин ордубузда болсо кандай чечим чыгарат элеңиз? Ортого таштабай жок да, мындай бир позиция менен келбейсиңерби? Ошон үчүн айтып атам,
Акыркы убактарда өкмөт аппараты, өкмөт өзү начар иштеп баратасыңар деп атам. Экан жойго таштап атасыңар. Силкингиле да өзүңөргө келгиле. Бизге андай өкмөттө эки анчы болбойт. Камчы кыдыршайыч айткандай талтай баш керек да. Конкретно бир мындай позиция менен келбейсиңерби? Ал арада депутат Султанбай Айжигетов өкмөттүн деңгээлин айтып, элементардуу терминдерди түшүнбөгөндөр саясат жасап олтурат деп өкмөттүн кадр саясатын сындады. Антидемпинговый пошлина жөнүндө сурап, мындай жоон ала албады да. Мен ошого просто билгим келет да. Антидемпинговый пошлина деген бул эмне? Кандай учурларда пайдаланат? И максаты эмне? Ушуну ким айтып бере алат мага? Минфин, Минэконом, ким айтып бере алат? Минэконом жооп бересиңер? Кат түрүндө жооп берели? Жок, кат түрүндө эмес. Силер берге келгенден кийин ошол терминди колдонуп атканыңардан кийин билишиңер керек да бул эмне экенин. Антидемпинговый пошлина деген бул эмне? Биринчи, экинчиси, кандай учурда пайдаланат? Максаты эмнеде? Айтып бергилечи. Ушуну билбесеңер кантип колдонуп атасыңар бул терминди? Жооп барбы? Минэконом. Жок, азыр айта албайм. Эмнеге айта албайсыңар? Бул тармакты башка орун басары. Вот видите, деңгээл да. Биздин өкмөтүбүздүн деңгээли. Это же азы. Это же очень просто. А антидемпинг пошлина дегенде любой экономист билиш керек. Министерствода иштеп аткан любой рядовой специалист билиш керек муну. Нет, мы чтобы точную информацию предоставить. Какую информацию? Ну, ты мне здесь голос не повышай. Сидишь тут, хамишь. Когда не можешь ответить на вопрос? Вообще не на месте сидишь. Тебя на пушечный выстрел нельзя подпускать в Министерство экономики. Президент Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев Талас жана Гербен шаарларына болгон иш сапарында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тигүү учагы менен барды. Белгилей кетсек, 17 июнда мамлекет башчы модернизацияланып жаткан Талас аэропортун текшерүү үчүн барган. Ушул эле күнү Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев УКМКнын облустагы кызматкерлери үчүн жаңы имаратты ачышты. Кийинчерээк президенттин маалымат кызматы Садыр Жапаров такыр башка аймакта жайгашкан дагы бир аэропорттун Жалал Абад облусундагы Гербен аэропортунун модернизациясын текшерип жатканын билдирди. Видеого караганда бул өзгөчө кырдаалдар министрлигинин балансында турган Airbus H145 тиг учагы. Тиг учак былтыр декабрда сатылып алынган. Анда президент аба транспорту куткаруу иштерине колдонуларын, бирок зарылчылыкка жараша жеке каттамдар үчүн ижарага берилерин айткан. Алдын ала маалымат боюнча тиг учактын баасы 9 миллион доллардан ашат. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Жогорку кеңештин бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери депутат Адахан Мадумаровду жоопко тартуу маселесине байланыштуу түзүлгөн депутаттык комиссия бир айдын ичинде тыянак чыгарат. Бул тууралуу комиссия мүчөсү депутат Миргүл Темирбаева билдирди.
Түзүлгөн комиссия 3-чү ирет жыйынга чогулдон башка прокуратурадан ички иштер министрлигинен алынган материалдарды кароодобуз. Иштеги документтер толук иликтенип бүткөндөн кийин гана комиссия чечим чыгарат. Регламент боюнча 1 ай көрсөтүлгөн. Эске салсак 31 майда парламентке башка прокуратурадан Мадумаровду кылмыш жаза кодексинин кылмышка даярдык көрүү. Жапырт башаламандык, бийликти күч менен басып алуу жана бийликтен аша чабуу деген беренелердин негизинде жоопко тартуу боюнча сунуштама түшкөн. Учурда депутаттык комиссия Дахан Мадумаровго козголгон кылмыш иштерин иликтеп жатат. Ал арада ырчынын чаш жасалгасын сындаган депутат Кундузбек Сулаймановго Кайрат Пирмбердиев жооп берди. Жогорку кеңеш ырчылардын жана жарандардын чаш жасалгасы кийими боюнча маселе көтөрүлө турган жер эмес деген Пирмбердиев депутаттарды жайдын саратанында суусунун жоктугу, кышында түтүн жана башка маселелер ойлондурушу керек дейт. Жогорку кеңештин трибунасы бул жарандардын, ырчылардын чачынын узундугу, кыскалыгы, кийип турган кийимин маселе кылып көтөрө турган жер эмес деп ойлойм. Жогорку кеңештин трибунасынан мына ушул эле мына азыр сууга эң бай мамлекет Кыргызстан жайында суусу жок отурат. Кыштын күнүндө болсо жанантип көк түтүн смог басып жарандарыбыз дем ала албай ошол өпкө ооруларына, дем алуу органдарынын ооруларына чалдыгып атат, аллергияга чалдыгып атат. Ошол жөнүндө сүйлөсө мисалы үчүн, э? Же болбосо канчалаган жарандарыбыз баягы ден соолугу начарлыгынан биздин мамлекетте ошончолук медициналык заманбап техникалык жабдыктар жок болгон үчүн айла жоктон Түркияга, Индияга барып кымбат 30 000-50 000 долларлык операцияларды жасатып келгенге аргасыз болуп атат. Ошого элден акча сурап мен канчалаган кайрымдуулук концерттерге ошол биздин наристе балдар ооруп атат, ошолордун операциясын жасатып келгенге акча жардам бергилечи деп деген учурлар бизде толтура. Ошол маселелерди сүйлөшсө, жогорку кеңештен. Эске салсак, буга чейин депутат Кундузбек Сулайманов Норузда чачын түйүп алып ырдаган ырчылар уят кылып жатканын айтып чыккан. Концертин өткөрдүк барып. Эми биздин ата-бабабызда болгон эмес. Кыргыздын жигиттери чачын түйүп алып концерт кылып чыгып деген болгон эмес. Аялдын аялдай орду болгон, эркектин эркектей орду болгон. Колорит деген болгон. Бизди дүйнө жүзү көрүп атат. Акыркы убактарда белгисиз бирөөлөр акча каражатын алуу максатында өздөрүн президенттин басма сөз катчысы деп тааныштырып, телефон чалып алдаган фактылар көбөйгөнүн Эрбол Султанбаев Facebook'тагы баракчасына жазды. Анын айтымында алдамчылардын курмандыктары көбүнчө мамлекеттик кызматкерлер болууда. Аларга телефон чалып өлкөнүн жогорку жетекчилиги катышчудай ар кандай иш-чараларга чакырып же аларга кызматтан көтөрүүнү сунушташат. Ишенимге ээ болуу менен шылуундар алдамчылык жолу менен өздөрүнүн курмандыктарынан акча алышат. Буга байланыштуу биз дагы бир жолу бардык жарандарга, өзгөчө мамлекеттик кызматкерлерге мындай шылуундардын жетегинде жүрбөөнү, мындай көрүнүштөр орун алган учурда тез арада укук коргоо органдарына кайрылууну эскертебиз. Учурда компетенттүү органдарга телефон аркылуу алдамчылык кылгандарды ыкчам аныктоо тапшырмасы берилди. Гемпроват ишинин фигуранты активист Марат Баязовдун атасы гемпроват ишинин тергелишиндеги башаламандыктарды айтып кайрылды. Анын айтымында Марат Баязовдун гемпроватты коргоо комитетине жана анын мүчөлөрүнүн чогулуштарына дагы тиешеси жок эле иш козголуп, оор беренелер менен айыпталууда. Мне непонятно, почему это уголовное дело или как его можно назвать? Закрыли. Ведь казалось бы, если следствие уверено, оно должно провести открытое судебное заседание, чтобы всему народу сказать, вот эти 20-30 человек, подлецы, они готовились свергнуть власть. И открытое заседание, которое бы, на котором они могли бы доказать, что эти люди преступники. Но этого не делается. Быйыл Курманай 28 июнда белгиленерин Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы маалымдады. Курманай Торозайттан кийин 70 күндөн кийин жана ажылык зыяраттын соңунда болот.
Ороза айт 21 апрелде белгиленген. Белгилей кетсек 28 июнь Кыргызстанда эс алуу күнү болот. Күндүн өзөгүн ушундай кабарлар түздү. Кайрадан көрүшкөнчө.